Мектеп күбөлүктөрү эми электрондук форматта жеткиликтүү. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги Санарип билим берүү борбору мамлекеттик мекемеси тарабынан иштелип чыккан Күбөлүк жаңы сервисин ишке киргизди. Ал сизге негизги жалпы билим жөнүндөгү документтерди электрондук түрдө алууга мүмкүнчүлүк берет. Аларды кантип алууга болот? Электрондук күбөлүктөр attestat.edu.gov.kg портал аркылуу да, түндүк мобилдик тиркемеси аркылуу да жеткиликтүү. Электрондук күбөлүк акысыз берилет. 2018-жылдан баштап бардык мектеп күбөлүктөрү санариптештирилип, электрондук вариантта жеткиликтүү экенин кубаныч менен билдиребиз. Ошондуктан эгер сиз мектепти 2018-жылы же андан кийин бүтүргөн болсоңуз, анда сиздин күбөлүгүңүз attestat.edu.gov.kg порталына жүктөлгөн. Ал эми 2024-жылдан баштап ар бир күбөлүктүн өзүнүн уникалдуу QR коду бар. Аны сканерлөөдө сиз күбөлүктүн электрондук вариантын акысыз ала аласыз. Күбөлүктүн электрондук варианты сизге көптөгөн артыкчылыктарды берет. Алар: ыңгайлуулук. Күбөлүктүн санариптик вариантын Түндүк мамлекеттик кызмат порталы аркылуу оңой эле ала аласыз. Жеткиликтүүлүк жана коопсуздук. Республика боюнча жана анын чегинен тышкары жерлерде да жеткиликтүү. Анын жоголуп кетүүсү же жараксыз болуп калуу коркунучу жокко чыгарылат. Стандарттарга ылайыктуулугу. Ал Кыргыз Республикасынын мамлекеттик талаптарына толук жооп берет. Синхрондоштуруу. Электрондук күбөлүк мамлекеттик жана корпоративдик маалымат системалары менен оңой интеграцияланат. Маалыматтардын ачыктыгы жана аныктыгы. Маалыматтардын бирдиктүү реестринин аркасында күбөлүктү жасалмалоо мүмкүн эмес. Окуу жайлар жана иш берүүчүлөр берилген күбөлүктөрдүн аныктыгына шектенбесе болот. Бул Кыргыз Республикасынын билим берүү системасына ишенимди арттырат. Күбөлүк жаңы сервисин ишке киргизүү бул мамлекеттик кызматтарды санариптештирүүгө жана биздин өлкөнүн ар бир жараны үчүн алардын жеткиликтүүлүгүн жогорулатууга карай дагы бир кадам.